Дайыма колго килей жугуп кетпей койсо, лыынын эки путу болот тууганым. К бүткөндөн кийин лыынын өзүнүн эки алакада путу болот мындай. Лыы мындай болот, түшүндүңбү? Тамган жазган эрежеси бар да. Сеники болсо кынын путу менен лыынын путу бир, чолок сеники. Лыынын жарымы жок, мындай болуп калган да. Лыга берейин десем, кынын путу жок калат. Азыр зордоп эле окуп атам муну мынакей. Колго килей жугуп кетпей койсо, кандай дарат алыш керек? Килейди урматтуу бир тууганым кетиргенге абдан аракет кыласың, колуңан келишинче кетиресиң, кетпегени Кудайга аманат. Таратала бересиң. Болдубу? Колуңан келишинче кетиресиң, кетпегени Кудайга аманат. Инсан колунан келген нерсеге милдеттүү. Напсимди жана ичи тардыкты кантип жок кылса болот, таксыр дейт. Напсимди жок кылат деген өзүм өлтүрөм деген сөз да, эгер түз түшүнсөкчү. Бирок бул жерде жанагыдай жамандыкка түрткөн нафси бела, ички шайтан деген сөз. Бул жакшыга жанаш, жамандан кач. Жакшыларды туура ээрчи. Ошолордо жашаганга аракет кыл. Ошентсең барып ошолордой болуп кетесиң. Анан ар бир кадамыңы ошол пайгамбар ушул кадамды кантип таштамак деп таштай турган болсоң, иншалла бардык ордуна келет. Анан өзүңү дайыма контролдоп тур. Кантип контролдойсуң? Ушуну Кудай Таалам көрүп билип турат, кантишим керек деп. Шейх Тарик, биз шейхтарды кыйнай берет элек. Тарик Дамыла устаз бизди тарикаттын жолуна апарып кошуңуз, биз тарикатчы болгубуз келет, башка деп. Анан шейх унчукпайт. Анан кийин мен билип калдым. Тарикат антип барып китептен окуп тарикат алынбайт экен да. Тарикат деген көрүп, жашап билинип алынат экен. Анан кийин бирөө менден сурады, шейх Чубак, сиз кайсы тарикат дедиле? Мен тарика тарихия дедим. Тарыктын тарикасындамын дедим да. Эмне үчүн анттым? Анткен ошол киши өзүнүн жашоосу менен бизди тарбиялаганга аракет кылар эле. Мисалы үчүн жума сайын бир мажлис, ошондой ай сайын бир отурат болчу, күн сайын сабак 4 саат 5 сааттан. Анан ошондо бир жолу мындай кылды да, кергиле балдар мындай кылабыз дейт. Ар бир кыймыл аракетибизди ниет менен кылабыз, жана ошону ойлонуп, ошол акыретме пайдабы, зыянбы деген иш менен кылабыз деди. Бирок башында өтө кыйын деді. Унутуп кетип баштап аласың, кайра отурасың, антесиң, минтесиң, ар бир ишиңи. Даратканага кирген, ачкыч ачканын, жапканы, бирнеке кылганың, базардан эт сатып алганың, тандagaның, кайра акчаны бергениң, сдачты алганың, машинеге салганың, отурганың, светофорго токтогон өтө эле кыйын деди. Бирок деди, кичине баштагандан кийин ошол жашоонун өзүнөн ырахат табасың дейт да. Бул деген сөз ошол өзүңдөгү адаттарыңды ибадатка айландырып жиберүүнүн механизми. Аракет кылып көрдүм, 2-3 күндө карасаң, асман учуп көтөрүлүп кетип аткандай эле болосуң да. Ошентсең, жана кылып аткан ишин туура эмес экенин билип, токтойсуң, кеде туура эмес. Бирөө айтат дейт, гыйбат харамы, лекин мазза кылабыз. Ошонун сыңарында ошентип отуруп, нафси бала кетирип отуруп, анан ошол гыйбатка башка нерсеге түшүп кетебиз да, жок. Биз ошондо пайгамбар эмне деп айткан? Гыйбат болгондо аларга токто деп айт, туура эмес деп айт. Эгер сен сөзүң укпа, сен ордуңан туруп кет. Болбосо кулагыңы жап, мисалы үчүн. Иш чараны алыш керек. Насип кылса, Кудайдын насип кылса, иншалла күндөрдүн бир күнүндө ушул боюнча атайын сабактар башталат. Бул боюнча аялдарга болгон сабактарда өткөн негизи. Анткени аялдарда эркектерге караганда ушул нерсе көбүрөөк болгон себептен атайын ошол адамдардагы жакшы сыпаттарды кантип алып келүү, жаман сыпаттарды кантип кетирүү сабактар бар аял затына. Бирок алардын башы көп жазылбай калды илгери. Өтүп кетти. Мен ойлойм, балки ошонун хикматы бардыр. Жазылган болчу деп кайра кайталанбай калышы мүмкүн. Балки ошону кайрадан сабак кылышыбыз мүмкүн. Жазылсын үчүн, анан мен ойлойм жакшы болот. Демек, адам ошол ар бир кадамын эсептеп кыла турган болсо, мен ойлойм бардык иншалла ордуна келет деп. Ичи тардыкты кантип жок кылыш керек? Бул деле ошондой. Мен өзүм ибадатка бек болуп күнөө кылбоого аракет жасайм. Бирок көп күнөө кылып койгондой сезем өзүмдү. Жамаатыңыз менен мага дуа кылып койсоңуздар сураныч дейт Айбек мырза. Аракет баарыбызда болуу керек. Мен жетип калдым, болуп калдым деген түшүнүктүн келүүсү ошол бизде ошол жетпегенден кабар берет.
Адам дайыма жетпегендей болуп туруп, дайыма толуктук аракет кылыш керек. Бир гана тарикаттын мындай бир туура эмес жолун карманып алгандар, мен жетип калдым, мен болуп калдым, мен якынга жетип калдым, мен якынга жеткенден кийин ибадат кылбай койсом боло берет дегендер бар да. Жанагы Кур'ан-ы Каримдеги фa'буд раббака хатта я'тиякал яқин, сен Роббуң болгон, жаратуучуң болгон Аллах Таалага саңа якин келгенге чейин сыйын деген сөздөгү якин дегенди булар чыныгы да өлүм деген сөз. Анткени өлүмдөн ашкан якин жок, анык, шексиз күмөнсүз. А булар жок, бир илимий ыймандын даражасын элестетип алып туруп, ошого жеткенден кийин намаз окуорду тутпай койсоң боло берет, анткени сен жаннати бейиши болуп калдың деген туура эмес. Албетте илимсиз болгон болсо бардык тайпалар, жамааттар барып адашууга туш келип кала берет. Адамдар кээде акча сурашат. 20 сомдон 50, 100, 200 сом. Эгер алар унутуп бербей калса, жүрөктөн кечип салсаң болот да. Бир досум сен сурашың керек дейт. Мен сурагандан уялам, бирок чын жүрөктөн кечирем. Болот. Андай өтүп кете берет, аяка бияка кирип кете берет. Ага көп деле кыжалат боло бербеш керек урматтуу бир туугандар. Ооба, кечип жиберген жакшы болот. Кечип турсаң, сен да кечип жиберишет. Ирхаму ман фил арди ярхамукум ман фис сама. Жердегилерди кечириле, Кудай Таалам силердин күнөөлөрүңөрдү кечирет дейт. Кечиримдүү болсоң кечирилесиң. Кудайдын кудурети мен өз башыман өтө көп жол өткөрдүм. Ал силер деле өткөрүп жүрөсүңөр. Кээде биз ойгонбой билбей калышыбыз мүмкүн, бирок бул нерсе бар. Бирөөгө жакшылык кылсаң, андан үмүт кылбасаң, кайра кайтарымды Кудайым сага башка жерден жиберет. Анткени биздин баардыгыбызды Роббубуз Кудай Таалам өзү. Жакшылык кылсаң, эсе кылып берет. Ошон үчүн бирөөгө жакшылык кылсаң, эч убакта милдет кылба. Сен жакшылык ким экенин билбей деле калышың мүмкүн. Бирок Кудайым сага жиберет башка жерден. Ошол эсиңен чыкпасын сеники. Сен Кудай үчүн кыл, Кудайым сага жеткирет. Эч убакта бирөөгө жакшылыгын милдет кылба. Истимна кылуу арамбы дейт. Истимна деген сөз өзүнүн мүчөсүн же колун иштетип, өзүнүн шахватын кандыруу. Муну орусча кантип айтат? Мастурбация. Макру тахрими, жакшы эмес. Бирөө антпесем өлүп калам, жок, Кудай Таалам өзү сага түшүркө дегенди берип коет, түшүркөп кое бересиң. Ошон үчүн кыздарга барбасаң өлүп калат экенсиң, ана митпесең миттеткенсиң деп бузуклардын сөздөрү бар. Жок, уктай бересиң. Ушунда ашып кетип аткан болсо Кудайым өз ашыгын чыгарып коет. Эртемен туруп гусул алып каруланта бересиң. Жашоо ушундай. Бирок мастурбация кылсаң болбойт. Барып олтуруп, ошол адам алсыз болуп калат жыныстык тараптан дейт. Мага Орусиядан бир жигит чалды, мастурбация менен көп мен шугулдандым дейт. Анонизм деген ушул же бул эмеспи? Ошол экөө бир. Ошондо айтты да, мага көп шугулдандым, азыр үйлөнгөндөн корком дейт. Анткени өзүнүн шахватын кандырып олтуруп, аял затына келгенде ошол нерсеге мында кызыгуум өчүп калды деп арман айтты чындап эле. Ошондой, ошон үчүн ал нерсе макру тахрими, ал нерсеге аракет кылбаш керек. Ал жок деле жашоо болот. Ал жакшы эмес. Фитнес клубка барып тренировка кылса жарайбы дейт. Жарайт. Бирок фитнес клубта барган адамдар ошо фитнес клубтан фигурасын чыгарганы барышат адатта. Анан эркек аялдар аралашып кеткен жер бар го. Ошол жерге барганга болбойт. Анткени аялдар да ошол жерге ошентип атайын жакшы бир кийимдерди кийип барат. Ал күйөөсүнө гана көрсөтүп турган кийимдерди. Экинчиси, эркектер өздөрү дагы фитнес клубта болгон учурда, эгерде мындай бир көзүңүз сактап кала турган болсоңуз макул, бирок көзүңүз килеше бере турган болуп, өтө тар кийимдерди кийип, мындай бир жылаңачтанып алыша турган болсо, анда ошол такыбараак фитнес клубду тандап алган жакшыраак болот. Негизи аслында ага тыюу салынбайт. Ага тыюу салынбайт, балким ал жакшы нерсе. Пайгамбарыбыз алейхиссалам өзү дагы кээде убагы келгенде чуркап, Айшенебиз менен жарышып, кээде ошол жанагы күрөшүп, бири менен бири машыгып, жанагыдай бир салгылашуунун жоокердик, аскердик машыгып аткандарды көрүп, ырахаттангандыгын билебиз. Пайгамбар өзү аткарган, же өзү ырахат кылып көргөн болсо, демек ошол нерсе мактоого татырлык. Ошондуктан адам жок дегенде спорттун бир түрүн тандап, ошого аракет кылып, машыгып жүргөн болсо, бул иншалла пайгамбардын сүннөтүн аткарып жатат деген түшүнүктү айтабыз. Экинчисинен пайгамбарыбыз алейхиссалам айтат, эгер кимдир бирөө жанагыдай бир өзүнүн атын
tarbiyalap bagıp oşonu sayapkerlik kılsa, oşol ötkörgön ubakытты tekке ketken dep esептебейт deyt. Bir hadiste gelet. Demek oşol at önörünü çavandestikке maşuğu. Albatta bul namazды kалтырбаган şartta. Andan sırtkar Peygamber aleyhisselam aytat, "Jaatunu Addan sırtkarı suğa süzүүnü atka menen üyretkile baldarıňarga" degen Peygamber aleyhisselam özünün osiyatı var.